Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын катталуучулары, жылкы күйөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 8 октябрь 2025 жыл. Чүй облусу, Москва району, Беловодскийден ушундай болгон ат сатылат. Сурайбыз азыр. Бул жашы кандай? Жашы 2 асы болот жазга. Жазга 2 асы. 6 жаш. Кулагы тамай. Тамай. Үйүрүчү? Үйүрү да жакшы. Үйүрү дагы жакшы экен. Кана, бияка бастырчы, бир жылоолотуп. Мынакей, көрүңүздөрчү. Үйүргө кыйын жакшы. Үйүргө, э? Мына жылоосун караңыздар, э. Достор, бери бастыр, бери. Бою канча чыгат? Мына, опа. Бою Мынакей. 1.68ге тартып алсын. 1.68ге. А, 1.7. Ченеп алса болот, э? Үстү толук мындай токпу? Үстү кандай? Жигит, минип жүрөсүң. Жакшы экен? Сонун экен эми. Туугандар, ушул ат сатылууга чыкты. Кана, дагы бастырчы. Мынакей, достор. Мына, туугандар. Ушундай жылкы алам деген бир туугандар, көрүңүздөр. Номерлер экранда болот. Чалып байланышып, сүйлөшүп, ээси менен келишип, үйүрү жакшы дейт, улагы бар экен, тамай. Мынакей. Баасычы, баасы? Баасы 550 миң сом. 550 миң сом койдуң, э? Түшүрүп бересиң, доставка. Болуп калды эле. А, ошого сатып атасың. Ооба, анан. Негизи өзүң баягы Дагы көбөйүп кетти анан. Мынакей. Чынында эми жакшы үйгө коюп, жакшы кылып алабыз деп ниет кылып алдык эле. Буну өзүң жашынан баштап баккансың, э, чоңойткон. Байыр таза. Таза кара байырбы? А, бийик экен, э? Бийик. Мына кара байыр. Мындай чоң табыш эле азыр. Мына, туугандар, жылкы күйөрмандары, көрүңүздөр. Мынакей. Бүт таза, э? Ден соолуктары жакшы. Баасын уктуңуздар. Мына. Нары бери бастырчы, артынан да көрсөтөлүчү бир. Көрөрмандар, көрүңүздөрчү бир, мындай отуруп алып диванда. Караңыздар, мынакей. Басыштарын караңыздар. Мына, достор, кайтара бер. Туугандар, караңыздар. Видеого лайктан басып коюңуздар. Сиздер үчүн оңой. Алам деген бир туугандар, номерлер экранда. Чалыңыздар. Келип көрүп алам дегендерге Москва району Беловодский, э? Москва району, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдин Сретенка деген айылында болот. Мына. Көз тийбесин. Тишин ачып койбойлу, тишин. Ачса болобу? А, ачып көрсөтүп коелу мына. Тишинен дагы билет го. А, бул мунун ачтырбайт экен. А, жөн эле коеюн, келип көрсө болот, а? А, мындай аттар ачтырыш кыйын да. Жакшы экен. Дагы бир бастырчы, иниме. Мынакей. Оппа. Ушундай болду, туугандар. Алам деген бир туугандар, кайрылыңыздар. Баасын сүйлөшөсүздөр. Жылы болот, жылы болот. Мына, мына, мына. Оппа. Астар. Аха. Чалыңыздар. Алам дегендер. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, достор. Кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын демекчибиз. Аха, мынакей. Бул канча килограммдан жем жеп турат? Бул азыр эле бир жайы менен 3 килодон эле жеди берди, көп Э? деле. Өткөн жок, азыр бастырылып атат. Бастырылып атат, суутулуп атат да, ошондо. Ооба. Аха. Мынакей, жакшы.